это, как сказал бы наш продюсер Остап Табалдиев, ребята, 42 дня челлендж, вы психи. Вахахаху, вахахаху. Ты один год, это ты строишь. Я найду тебя, я найду тебя, я. Давайте рвать. Асхат, сила. Давайте вместе. Два, три. Ассаламу алейкум, достар. Ассаламу алейкум, тугандар. Қоштан таңдавай сериалын жалпы көрмандары. Мынакей бүгін 20 август 2020 жыл Қоштан таңдавайдан 2-нчи сезонунун тартуу иштери башталды. Башталат азыр. Мен өзүм 1-нчи күнгө баратам. Кудай бұрса, колдон келишинче өзүмдүн тартылган күндөрүмдү жана башка каармандардын дагы күндөрүнө кийлигишип, ушинтип влог кылып чыгартууга аракет кылам. Бүгүн Орто Сай базарын сатуучулар дагы, сатып алуучулар дагы бир сыйра концерт көрөт турбайбы, а? Кандайсың, арай? Канчага келди дедиңер эле? Муну каккылайбыз да бүгүн, а? Опа. Сон жер калса, тооктун колунда кылып койдуң го? Каяка? А, кийимге? Менин кийимдерим бе? Раз. 1-2-3. Это мой район, эй. Бүгүн сиз тартыласыз, э? Оо, бар жок эле. Эмне менен нанын жеп атасың? Радик, эмне деген суроолорду бериң, айтып ал. Кандай даярдык болуп атат? Даярдык кандай болуп атат? Шама кандай? Сен эми көрбөдүңбү? Кечирип койчу, пожалуйста, э? Так, Радик, айтчы мага, 2-нчи сезондо Жома кандай өзгөрөт? Шылса Жома бүт эркектердин жаман стереотиптерин көргөзөт да 2-нчи сезондочу. Мисалы, 1-нчи сезондо мындай жөн эле жалкоо болсо, 2-нчи сезондо еще комплекстер менен болот. Ар кандай сценалар болот жанагы Жоманын өзгөрүлүшүн көргөзгөнчү. Мисалы, 9-нчу серияда бар Жома деген башка жумушка орношкусу келип атат да. Бирок кантип орношот эчтекени билбейм. Тамаке. А, апей, эмне деп аттың эле? Уккан жоксуңарбы? Жок, айта берейин, Жома эмне болот дедиң? Тогоч атты дедиң? Эмне дейсиң? Это блог Ахтана Байке. Это влог. Мен рэпермин. Максималдуу түрдө тиги бүтүрү кечесиндегидей кийин деди анан. Ушинтип кийинтип койчу. Эмне себептен? Эми эркектерде бир эле костюм болот да. Бир эле костюм өмүр бою киет да. Аялдар болсо ар бир тойго бирден кетип кол. Бизге конок Азимхан келип калыптыр. Кандай досум, жакшыбы? Жакшы. Өдүттө кандай? Биз көрдүңбү, вайнды ушинтип тартабыз. Толтура. Ошол деңгээлге жетебиз. Бул и то 30 секундтук эле вайн. 30 эле секунд. Мына жакка атсаң, оң жакта, оң жакта. Бул. Жок, тияк тартпайсың бияктан. А, өтүп кетти тигине. Овер батарея бар. А. Раз, два, три. А это Снари. Окенто. Чаттаганто. Азыр бир нече мүнөттөн кийин биз ойногонто. Ишылса сери бул 2-нчи сезондо мен өлүп калбаймынбы? Жок. Точно, э? Точно. Эмнелер өлбөйт, э? Азан ушактарга сен алынбай. Айырмача болсоң кээде же бай. Жогоруда болсун дай манай. Без тебя не так. Лечу комета где-то. Я найду тебя, я найду тебя, я. Ассаламу алейкум. А чего сразу же это?
Бирокуда кофе дап кетем бе? Пич. Алло, пич. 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 Просто я не хотел. Так получилось. Я не... Джоман роль нанет. О, давайте, давайте. Гайл, Гайл. А, вот ладно. Бүгүн менин сёмкаларым жок, бирок мол жигит, мол жигит бар. Наконец-то. Блин, жакты ма экинчи сон? Биринчи сонго караганда экинчи сон көбүрөөк жакты да, анткени аякта болсо кызыктуу нерселер аябай көп болот. Мисалы? Мисалы үчүн деген, Мекадан башка менин дагы 2-3 аялым болот экен. 2-3? 2-3 аялым болот. 2-3 аялым ба? 2-3 аялым болот. Силер эмне ушул маскачан тартып атасыңарбы? Ооба, бүт эме безопасностьтун баарын карап анан азыр базарда жүрөбүз да. Оо, маскасы жок, татылган жокпуз. Бизди баалабады бирөө аял. Эмне деп? Бияка тартып мени тартпагыла, мени тартпагыла. Биз жөн эле келгенбиз. Чамочная группа даярдан күтүп атышат да мындай эми как обычно. Даярдан күтүп атса анан кийин бир маалда бир кыз келди да. Келип туруп анан кийин. Так. Уйдите все отсюда. Так понял? А без болса мындай биз эмне кылабыз? Не снимайте меня, дейт анан. Биз өзүбүз тартабыз. Вы меня снимаете, уйдите, дейт анан. Кетип кал. Здесь стоять нельзя. А, нельзя. Во-вторых, снимать нас без нашего разрешения. А мы не можем? Не вас снимать. Нет, нельзя. Эй, сын, актерка нормальная трубая. Маскачан болсам. А мне бринч сон. Маскан джетсон, он уход. Мо, баштайте, баштовайте. Сен баштайсен. Сен баштайсен, кемнен жақын келе. Эмне ойлай айтпайсын? Блин, рахмат балдар келгендеріңерге. Нормально ойнайчы, бек адышы. Машин тойнайсын. Ақ керек, көк керек, қошынаға туз керек, нан керек, бір күн келіп қан керек, жан керек, адамға да адам керек, бұл керімет. Чоң қазан, көк челек, тойын болса бір пакет, ақ керек, оны кесе чай керек, май керек, болсын дай мақ ние, жашу керімет. Реклама алып барайын арбузуңызға. Сочный, мощный арбуз! Сат алабыз, барыбыз. Алейкум, канчадан арбуздар бар? Анан эки сааттан кийин туалет таппай калабыз. Арбуз, арбуз. Канчадан арбуздар бар? Канчадан арбуз? Аябай даамдуу арбуздар бар. Инфекция болгон, инфекция болгонбу? Карточкалар бар, штрафтар бар. Ортай рынок жанында аябай даамдуу арбуздар бар. Ичи кызыл эже, кып-кызыл. Таза эже. Ассаламу алейкум, достор, бүгүн барыбыз мынакей роднойлорум менен. Булар баары сериалга тартылат. Кантты көздө сапар алдык. Кантта Тузовка деген айыл бар экен. Биз үчүн Тузовка эмес, биз үчүн Тузовка. Ал жакта бизди съёмочный команда күтүп атат. Ага чейин мыкы кеттик, бир сосчу гана. Сен менен таштак жолдо баратсам да сезиле тагырдодо. Кандай сезиле тагырды бараткандай. Э, ончук койдурла. Заезд, заезд, тот со мной. Грон торпок, кто тот? А, грон торпок, Радик ты? Эй. Ол биздин, художник, сүрөтчү, кошунан тандап айттын, ар бир кадрын көрүп чыгарган ушул жигит. Мен анан менин да жазуучуларым. А, жазуучуларым бар, э? Эй, могу суга түшүп болот бекен? Болот, и. Түштүңөр силер? Мо. Түшпөйүнбү? Мына. Алдыда жол баштап Ахтан Рыскелдиев. Мал түшпөгөн сууга секирем деп жатат. Найдите мне крокодил реканарын. Реканарын эмес бул. Бул бычкалы не? Билбейми? Ишил Сайбер канал, э? Секиресизби? Короче, мына жака секирген там головкач. Бирок алгач эмне кылыш керек? Эмне кылыш керек? Текшерип чыгыш керек.
ичинде таш баш болуп калышы мүмкүн да. Мен башым менен сайылып калса, ошол үчүн текшерип чыгалы биринчи, э? Вроде таш жок, кум. Эчтеке деле жок экен, таш баш. Батсе кирсе болот. Ошондо моунда тартабызбы бүгүн? Моундагы, э? То есть жана топчондо да, э? Ошондо. Бар, даяр, локациям бар, даяр. Жолдо келип буга айылдыгыларды угузуп кичинен. Настроение берип. Кеңеш тобу менен. Чексин жаттадың? О. Ии гана. Ва-ха-ха-ха. Элдейип туруп калат го, ошентип отуруп тур да. Аны байкап калатпайм менчи. Кайып кеттиң го, жетим. Өмүр деген кызыл гүл жайнаган. Өмүр деген бул бакта сайраган. Эй, жеге келем го, чоң буй. Эй, одан шулап кесең. Өмүр барда Өмір өтсе Өміш бөлгіз қайрадан Үшіндай бұл? Үшілса, мен менен бір толқымды толтырайлы кеші бар екен. Рахмат барыңарға, бұл еме ол үшін. Эксперимент. Мұна, ең мұқты актер. Молодец, ең мұқты актер. Екөз бірде әлі ойнап отырсыз жанатан бері. Менде бірақ вахахах барды қуыс. Ей, чексін жаттадың? О. Ей, ғана? Вахахах, вахахах. Қиыншылықта кетет барқын ойлонсон. Убакытты жада қалсақтан достор. Айланада башқа бірі бол босо. Қошынаңа чыққалы. Біз съемкада бүттік. Азыр дәу жылы суға түсіп қойбыз. Мындай окальцевание қылып жанын бүтті. Ошы ойдан не? Бішкекті көздеген. Антайдың класташында әлі жүрсіз бірақ, ә? Жашманның қызығын білбейтін тұр болсаң, жігіттерін. Қандайсың, байке? Атайын, сізді үші видеоға, влогға тартайын деп келсе манан кетіп отасы, ә? Шашып отпайын, бертерек келді. Атай, ә, бақой. Мен анда суға түсіп өле сізді тартмақ кемін де, ә? Конечно. Бейлем, шағарда съемкаларыңыз бар да. Ооо, құлай бұл. Ошонда шашпай тартыласыз, ә? Не демекші мен? Ошо. Амма сен жетип алайын, э? Амма сен жетип алайын. Ошо. Биз каналга жазылгыла, комментарий калтыргыла, лайк баскыла жана албетте тетиги коңгуроону басып койгула. Ошондо силер жаңы видеолор жөнүндө убагында билип турасыздар. Ошо.